أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Аллах Таала Курани Каримдин Хужурат сүрөсүнүн 10-аятында мындай дейт: Чындыгында ыймандуулар бир тууган. Ошондуктан бири-бириңердин ортоңорду түздөгүлө. Аллахтын ырайымына ээ болуу үчүн андан корккула. Мусулмандын мусулманга болгон 5 акысы бар. Биринчи, саламына алик алуу, ооруса зыярат кылуу, жаназасына катышуу, чакырса баруу жана чүчкүрсө жооп кайтаруу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: Эгерде бир мусулманды бир мусулман эртең менен зыярат кылса, кечке чейин ага 70 миң периште дуа кылат. Ким кечкисин оорулууну зыярат кылса, ага 70 миң периште дуа кылат. Жана ал үчүн бейиштен мөмөлөр терилет.